Эгерде сиз айтишник болсоңуз, анда сиз IT компаниялардын түрлөрүн билишиңиз керек. Алардын катарына IT аутсорсинг жана IT аутстаффинг жана ошондой эле продуктовый компаниялар кирет. IT аутсорсинг компания бул башка организациянын сайтын же мобилдик тиркемесин же болбосо ар кандай системаларын заказ катары өзүлөрүнө алып, аларды иштеп чыгып жана аны келечекте колдоп турган компания. IT аутстаффинг компания башка компанияларга өзүлөрүнүн адистерин, тагыраак айтканда, разработчиктерин бир нече убакытка кызмат катары сунуштайт. Ал эми IT продуктовый компания бул өзү айтып тургандай эле, өзүнүн продукциясы өзүнүн шаарынын, өлкөсүнүн же болбосо бүткүл дүйнөдөгү бир көйгөйдү чечүүчү проектти чыгарышат. Ал эми дүйнөдөгү IT аутсорсинг компаниялардын катарына EPAM компаниясы кирет. Кыргызстандыкына болсо MedDevs компаниясы кирет. Ал эми продуктовый компанияларды айта кетсек, бул дүйнөдөгү ошол эле Apple, Microsoft, Facebook. Ал эми кыргызстандыкын айта кетсек, бул Mancho Devs, Growave деген IT компаниялар кирет. Эгерде бул маалыматтар пайдалуу болсо, анда өзүңүзгө сактап, комментарийге реакция калтырыңыз.